саламатсыздарбы эфирден тс телеканалынын жаңалықтар маалымат кызматы студияда алтынбек Беделов. социалдык фондтың төрагасы медер ирсалиев кармалды бул тууралуу укмкдан кабарлашты желекче бұға чейін ачылган сотқо чейін өндүрүштүн алқағында кармалган анда мекеменин жогорку кызматта отырған жетекчилеринин тобу соц аймақтық аймактык бөлүмдөрүнүн системалы системалуу түрдө мажбурлап ири өлчөмдө акча чогултуп турушканы белгіленген. териштирүүнүн жүрүшүндө мыйзамсыз акча талап кылууга төраганын да катыштыгы бар экени аныкталды дешет атайын кызматтан шектүү укмк убактылуу кармоочу жайына киргизилди эске салсак буга чейин ушул эле иш боюнча социалдык фонддун аппарат жетекчиси акылбек байдылдаев кармалып укмкнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген болчу кыргыз улуттук опера жана балет театрынын мурдагы жетекчиси болотбек осмонов кармалды бул тууралуу экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынан билдиришти тергөөнүн маалыматына караганда мурдагы жетекчи кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып өлкөнүн жана өлкө маданиятынын искусствосунун кызыкчылыгына каршы келген келишим түзгөн деп шектелүүдө анын кесепетинен республикалык бюджетке бир миллион сом зыян келтирилген учурда иликтөө жүрүп шектүүнүн баш коргоо чарасын өзгөртүү маселеси каралып жатат белгилей кетүүчү нерсе болот осмонов театрды эки миң он бешинчи эки миң он тогузунчу жылдары жетектеген жогорку кеңештин төрт депутаты ички иштер министрлигине суракка чакырылды бул тууралуу алар өздөрү билдиришти эл өкүлдөрү жанар акаев менен мирлан жээнчороевке чакыруу кагазы кечээ кечинде келген баштапкы маалыматка караганда алар быйыл октябрдагы окуяларга байланыштуу суралышат ал эми бүгүн болсо ата мекен фракциясынын депутаты эмиль токтошев суракка чакыруу келгенин фейсбуктагы баракчасы аркылуу билдирип чыкты көп өтпөй ушундай эле чакыруу эл өкүлү рыскелди момбековко келгени белгилүү болду төрт депутат октябр 5-6 октябрь күнкү окуялар боюнча ачылган кылмыш ишинин алкагында ички иштер министрлигинин тергөө кызматына күбө катары чакырылышкан кыргызстандын жогорку кеңеши баш мыйзамды өзгөртүү боюнча реформаны жүргүзө албайт мындай корутундусун европа кеңешинин кеңеш генеші берүүчү органы болгон венеция комиссиясы чыгарды мекеменин эксперттери парламенттин мандаты конституциялык мөөнөттөн узартылган шартта шайлоолор кийинкиге жылдырылган учурда парламенттин чектелген ыйгарым укугу бар жана конституциялык реформаны жүргүзүүгө легитимдүүлүгү жок деп билдиришкен ошондой эле комиссия баардык конституциялык жана мыйзамдык өзгөрүүлөр баш мыйзамда жана мыйзамдарда жазылган процедураларды жана мөөнөттөрдү сактоо менен ишке ашышы керектигин белгилеген маалыматка караганда бул корутунду кыргызстандын конституциялык палатасынын төртүнчү ноябрдагы өтүнүчү менен даярдалган Еске салсақ, 28 сегизинчи октябрда жоғырқы соттың конституциялық палатасына екі арыз түшүп анын екі тең депутаттар 22 экинчи октябрда қаулалған алган мыйзам канчалык мыйзамдуу делген суроо анда әлі өкілдері конституциялық мыйзам қаулалышып, алышып анын негізінде парламенттік қайра шайлоонун мөөнөтү кийинки жылға чейін жылып кеткен муну алардын иштөө мөөнөтү да жылдын жай айларына чейин ұзарған болчу эки күн мурда болсо жогорку кеңештин сексен депутатынын колу менен конституциянын жаңы долбоору талкууга чыгарылды ага ылайык президенттин укуктары бир топ кеңейип мамлекет башчы аткаруу бийлигин толук көзөмөлгө алат мамлекеттик башкарууга элдик курултай деген жаңы институт киргизилип депутаттардын саны токсонго чейин кыскартылат экен бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары раим матраимов атайын эсепке дагы кырк эки миллион үч жүз миң сом которду бул тууралуу финансы министрлигинен билдиришти муну менен матраимов кылмыш ишине байланыштуу казынага төккөн сумма жалпысынан беш жүз отуз алты миллион сом болду эске салсак райим матраимов бажы органдарындагы коррупцияга байланыштуу сотко чейинки териштирүүнүн алкагында жыйырманчы октябрда кармалган укмк матраимов тергөө менен кызматташууга макул болгонун жана эки миллиард сомду мамлекетке төлөп береэрин билдирген атүгүл кармалган күнү эле атайын кызматтын депозиттик эсебине сексен миллион сом төккөнүн маалымдашкан сот болсо матраимовду эч жака кетпөө жөнүндө тил кат жазып берүүгө милдеттендирип үйүнө кое берген буга чейин үч медиа биргеликте журналисттик иликтөө жүргүзүп анда бир катар мыйзамсыз иштерге мамлекеттик бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары райымбек матраимовдун тиешеси болушу ыктымал экени айтылган болчу коронавирус илдетинен өлкөдө 5 киши каза тапты бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти көз жумган бейтаптар бишкек шаарынан жана талас чүй жалал абад ош облустарынын тургундары муну менен пандемия башталгандан бери вирустун кесепетинен улам кайтыш болгондордун расмий саны 1217 миң адамга жетти ошондой эле бир сутка аралыгында жаңы типтеги вирус дагы 422 адамдан табылганы белгилүү алды алардын эң көбү кайра эле бишкек шаары менен чүй областында Вору жұққандардың жалпы саны 68316 кешке жетті. Коронавирус жұққан медицина қызметкерлерінің жалпы саны 3776 адамға жетіп, олардың 3521-і айығып шықты. Ақырғы 1 суткада COVID-19 ілдеті 12 даргерден табылды. Өлкіде микрокредит алғандардың саны көбейді. Олардың саны ақырғы 9 айда 18,5% өскен. Бұл туралы Ұлттық статистика комитеті bildirdi. Ағалайық, январ январь сентябрь айларында микрокредит берүүчү ұйымдар тарабынан дерлік 545 жүз адамға 23,5 миң жарым миллиард сом насыя берілген. Бұл өткен жылдың ушул убагына салыштырмалуу дээрлик ондон төрт миллиард сомго көптүк кылат Микрокредиттердің эң көп күлімі ош жалал абад чүй областарының жана бишкек шарының тұрғындарына берілген насыя алғандардың 34 пайызы ақчаны айыл чарбадағы ишмердикти өнүктүрүүгө жұмшай турганын билдирсе 27 пайызы убактылуу керектөө үчүн алышкан Қалғандары кредит алып соода қыларын көрсетішкен. Еске салсақ екі күн мурда өкмөттүн атайын токтому чыгарылып анда Финансы насы ұйымдарынан 100 000 сомға чейін кредит алғандар 3 айдың үстек пайызын төлөден бошатыла тұрған болды. Бұл үшін республикалық бюджеттен 1 миллиард 253 миллион 216 000 сом бөліні. Женгілдік кредиттік сайыздан лизинг кампаниясынан жына ламбардтан қарыз алғандарға қаралған емес. коронавирус пандемиясы бир гана адамдардын жашоосун оорлоштурбастан жаныбарларга дагы таасирин тийгизүүдө бишкек шаарындагы айбанаттардын реабилитациялык борбору жардамга муктаж Бұл зоопаркка темір бастырма жана жануарларға ылайыкташтырылган атайын жай курууга 70 миң сом керектелет ошондой эле экзотикалык айбанаттарды тамак аш менен камсыздоо үчүн каражат жетпей жатыптыр аталган жайда жандыктардын кыркка жакын түрү жашайт алардын көпчілігін адамдар үйінді бағыш үшін алышып бірек бағал албай қалған соң бұл жайға таштап кетишкен айрымдарын болса, көчөдөн эле тау алышкандыктан бұл жака алып келігі арғасыз болушкан фокси че возмущаешься фокси он очень общительный контактный у нас все не любит ворчит бул фокс Атту түлкү бишкек шаарындагы жануарлардың реабилитациялық борборунда жашайт Аталған жайға көбүн эсе қызық көріп, көрүп сатып алып бирок кийин андан баш тартып койгон же бағалбай албай жапайы айбанаттар алынып келинет көпчүлүгү алгач аянычтуу авалда болғандықтан бир уақыт бойы бұл бул борбордо екен. Гейін жануарлар жаныбарлар тыңып алар қайрадан жаратылыш койнуна кое берилет кийинки жылдың жазында дагы бир топ жандықтарды кое берүү пландалып жатыптыр будут выпускаться один два шакала будет барсук келерки жылы жазында бир түлкү эки чөө жана бир кашкулак кой берилет биз бул жандыктарга тамак берип же жаткан жерин тазалап жатканда болушунча алыс болууга аракет кылабыз анткени алар адамдарга көнүп кетпеши керек азыр жандыктарды коопсуз жайларга кое бериш үчүн бир нече коруктар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз кээ бир жандыктар учурда аталган борбордун аймагында ээн эркин кое берилген мисалы бул жерден тропикалык өлкөлөрдөн алынып келинген павлинди коендорду жада калса эргежел жылкыны дагы көрүүгө мүмкүн директордун айтымында бул жаныбарлар адамдардан коркушпайт ал эми кээ биринин бул жайга алынып келинишинин дагы өзүнчө тарыхы бар мисалы еша аттуу енотту 6 кичи райондон бакта отурган жеринен куткаруучулар таап келген анын ээси бир жыл өтсө дагы артынан издеп келбептир ал эми жырткыч жаныбарлардын катарына кирген карышкырдын аты арча экен аны багуу үчүн бир күндө 2 килограмм эт керектелет ошондой эле бул жапайы жырткыч жемиштерди дагы жей берет экен арчини бул жайга 2 жыл мурда өз алдынча жашай албай калганда алып келишкен алгач аны өзүнчө камап келишсе кийинчерээк ал тайгандарды машыктыруу үчүн дагы ишке жараган 4 жаштагы бул жаныбар учурда адамдарга көнүп калгандыктан кызматкерлер аны бул жайга калтырууну чечиптир спустя эки жыл ичинде бул карышкырга бир топ дарылоо курстары өттү азыр болсо бир кыйла тынып калды бирок тилекке каршы бул жаныбар эми жапайы жаратылышта жашай албайт анткени ал өзінші азығын таап жегенді білбейді бул жаныбарлардын реабилитациялык борборунда учурда кыркка жакын жаныбардын түрлөрү кармалат арасында бир катар чет мамлекеттерден алынып келинген экзотикалык жаныбарлар дагы бар алгач аны адамдар үйүнө багыш үчүн алышып бирок бага албай калган соң бул жайга алып келип таштап кетишет экен тут у нас семейство мартышек сидит бул жакта маймылдын кээ бир түрлөрү дагы бар эки жыл аралыгында бул жандыктар биздин борбордон төлдөдү баса белгилеп кетсем маймылдар кыргызстан боюнча биздин борбордо эле бар ошондой эле кингуру павлин жана түлкүнүн балдары дагы бул жайдан жарыкка келген быйылкы карантин маалында зоопарк көрүүчүлөр үчүн жабылган бирок учурда адамдар аз аздан ичкери киргизилип жатыптыр азыркы тапта борбордун кызматкерлери элден жардам сурап кайрылышууда анткени жаныбарлар багыла турчу жайдын эскилиги жетиптир суук түшсө айбанаттарга таптакыр эле кыйын дейт ал эми баш калкалоочу жайдын жаңысын салуу үчүн каражаттын бир бөлүгүн карызга алса азыр дагы жетимиш миң сомдой жетпей жатыптыр мы сейчас объявили сбор учурда биз акча чогултуу үчүн кайрымдуу адамдардан жардам сурап жатабыз анткени кышында каар жап, бороон болгондо айбанаттар үшіп қалып жатышат ошондой эле алардын тамак ашына дагы бир топ каражат кетет жаныбарлар жей турган тамак аштарды алып келишсе сүйүнүп кабыл алабыз ал эми зоопаркка кирүү үчүн билет баасы жүз сомдон башталып чоң адамдар үчүн алынган жүз элүү сом эч нерсеге жетпейт бирок бааны дагы жогорулатуу мүмкүн эмес жаныбарлардын реабилитациялык борборунда жардам берүүнү каалагандар элүү сом электрондук капчык аркылуу каражат которсо болот ошондой эле каалоочулар борбордогу жандыктарды камкордугуна алып аларга тамак ашын дагы бере алышат бул зоопарк бишкек шаарындагы асанбай кичи районунда жайгашкан дастан жолдошев анастасия соболева сардар ашырбаев нтс мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз саламатта